Президенттік шайлаудан кейін өлкөдөн чыгып кеткен экс-депутат Өмүрбек Бабановка дагы бир кылмыш иши козголду. Ага мамлекеттик бийликти басып алууну көздөгөн деген айып тагылууда. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын басма сөз катчысы Рахат Сулаймановдун билдиргенине таянсак, Өмүрбек Бабанов жана Канат Исаев менен кармалган үч адам бийликти күч менен басып алууга даярданышкан. 29 мартта Бабанов өзүнө козголгон кылмыш иши боюнча пикиринде менин жана тарапташтарымдын бийликти басып алууга ниети болгон эмес. Мыйзамсыз иштер пландагандарды тааныбайм, алар менен жолуккан эмесмин деди. Буга чейин саясатчыга карата улуттар аралык кастыкты козутуу жана конституциялык түзүлүштү күчкө салып өзгөртүүгө эл алдында чакырык жасоо беренелеринин негизинде кылмыш иши козголгон. Айрым маалыматтар боюнча Бабанов учурда Орусияда. Ал 2017 жылдын 30 декабрында саясаттан биротоло кете тургандыгын коомчулукка жарыялаган.